Assalamu alaikum машина кези каналынын көрүүчүлөрү, кутман кечиңиздер менен Ош шаарында жапалак унаа базарындабыз. Бул видеодо сиздерге ушул аралаш түрдөгү унааларды көрсөтөбүз. Издеп аткан унааңыздарды ушул видеодон таап калышыңыздар ыктымал. Ошон үчүн ар бир моментти түрдүрбөй, жылдырбай көрүңүздөр видеобузду. 28 июль 2024 жыл. Апта күнгө жекшемби. Ушул жерде Honda Accord'тон баштасам. LED оптикаларда. $2019 кыймылдаткычтын көлөмү 1.5. Баасы $15,000 деди. $15,000 экен. Анан Toyota Camry 30-чу кузов, Россия транзит номеринде 2003-2004. Кара кожа салон, коробка автомат, мультироль, электрогүзгүлөр. Ролу кара кожа да. В принципе, көрүнүшү деле жакшы. Баасы канча болду бунун? 650 000 сом. Ушулбу? Так, бу BMW 560 GTI деп GTI. Ушунда болуп калабы экен, а? Модели GTI дейт. Чындап эле башкача го, Subaru'го окшошуп кетет экен. Мындай рамкасы жок экен айнегинде. Жакшы, өзгөчөлөнгөн. Мына аркасында монитор бар. Бул мындай электро жылдыргычтар да экен айтмакчы. Бул бирок өзү эме хэтчбек эле болот, а? Хэтчбек эле экен ошо. Мына ушундай GTI дейт. Старт стоп бар, электроручник, автохол, парктрониктерди өчүрүп жандыруу, спорт, эко норма режимдерге которуу. Жакшы. Мультироль, круиз контроль, телескопический руль экен айтмакчы мол жерде. 360 градус камера дагы бар дейт. Жакшы. Расходы нече там, да? 15. Баасы канча болду? 15,5 000 доллар ошол. Аккордту канчада атасыңар? 10 000 доллар кеми бар. 2004, 2004. Американский, да? Так. Ушундай көрүнүштө 10 000 доллар. Маалымат кагазын көрсөттүк. Салонда бир көрсөтүп коём. Мультироль, кара кожа. Арка тарабынан көрүнүшү, санарлар бар. Hyundai Avante 4. Люк бар, туманниктери бар. 2009 1.6. Коробка автомат. 650 000 сом монитору бар. Мультироль. Парктроник, камералар дагы турат. Так, Шевроле Кросстун баасы жазылбаптыр. Шевроле. Камрини канчада атасыңар? 650. 650 000 Toyota Camry 35 30 рестайлинг Россия темир номеринде 650 000 2005 бензин газ 2.4 552-08-54-00 номеринде ээси. Салонда көрсөтүп болду. Альмера Тино Ниссан. Шулдап турат. 2004 1.8. Механика 450 000 сом. Hyundai Sonata New Rise. Баасы жазылып турат. 2018 заводской газ 12 200 доллар.
так, комплектация. Айдоочуда отуруштарында жылутуу жана вентиляция бар, 3 позицияда монитор бар. Канча дооттасыңар боло турган бачы? Боло турган ушу 11400 доллар. 11400 доллар. Ага. Сиденьясы электробу? О, ачат. Ну, электро экен. Ага. Дагы ушун жанында мындай саната New Rights, бул күмүш түстө. 2017 заводской газ бул дагы. Мында да монитор бар. Жылутуу жана вентиляция бар. Бул да ушундай эле комплектацияда экен. 2017 камера. Так, дагы жүрө берсек. Көпчүлүгү кайтып атат го, суудай агылып эле. Өтүп кетели. Сервы сатылбадыбы? Сатылбаптыр. Эми көпчүлүгү кайтып атат азыр. Саат 8:30, 9:00 жакындап атат. Кечки саат. Так. Эми оң тарап жакка өттүк. Базарыбы. Баалары жазылбайт да. Бул жерде Honda Stream абсолют экен. Комплектация 2004. Кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. 600 000 сом. Баасы. Ээсин байланыш номерин да айтып коеюн. 706 55 87 01 номеринде экен. Башына сатылбадыбы? Ага. Сатылбаптыр. Так. Эле. Мерси канчада отасыңар? 850 000 экен, э? Е класс 210-чу кузов. Авангард 2002 3.2 бензин газда, коробка автомат. Люк бар. Так, Toyota RAV 4. 2004 коробка автомат. Кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. Баасы канча болду? 620 000 сом. 5-6% болдуңуздар. Honda Fit. Дискалары жакшынакай экен. 2005 1.5 650 000 сом. Жүрөр эле, бул фитти сурап көрөлү. Бул фит канча болуп атат? 400 болуп атат экен. 400 000 Россия окшойт, а? 2002 1.3 400 000 сом айтылыш баасы. Airwave'ды сурап көрөлүчү. Honda Airwave канча болуп атат? 630 000. Ага, 2005 1.5 Кыргызстандын номеринде. Болду, көрсөтүп койдук азыр. Honda Sonata DN8 бензин. 2021 кыймылдаткычтын көлөмү 2.5 болсо американец болуп калат экен да бул. Алдынан сонарлар бар, LED оптикаларда. 15500 доллар. Так. Парктроник датчиктери, драйв мод, автохолд, круиз контроль, мультироль, камера, сонарлар аркасынан дагы бар ушу. DN8. Toyota Wish көрүнүшү жакшы, көрсөтүп коёр эле, баасы такталбаса дагы. 2003 1.8. Обвестерде туманниктери бар. Чылтырап билбейм, баасын
жазылып аптыр кагазында. Ушундай көрүнүштө. Башталды. Сен светтарды момин. Так, бул читтин баасы жазылып турат 600 000 сом. 2002. Бир үч. Так, Одиссей. Хонда Одиссей 3. Эки миң үч, эки төрт, 770 000 сом. Роман көрүнүшү. Так, бул жерде джаз, джаз. Джазды качада отосуңар? 600 000 кеми бар, коробка автомат дейт. 2003, 1-4. Honda Civic, Россия темир номеринде. 2008, 1-4. 460 000 сом. Honda Fit. 680 000 сом, 2006, 1-5. Да, Берфит. 580 000 сом. 2002. Урмат көрчүлөр, ушун менен бүгүнкү жалпы чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Сиздер көрүп калган бардык форматтагы видеолорубузду, темадагы видеолорубузду тарткан аракет жасадык. Ошол видеолорубуздун ар бирин көрүп, пайдалуу сиздерге керек болгон маалыматтан кабардар болуңуздар демекчимин. Анан биздин ушул аракеттерибизди баалап, сиздер дагы ар бир видеого лайк басып, комментарий жазып, каналга жазылдыңыздар, подписация баскычын басып жазылып коюуну унутпаңыздар. Машина кези каналы аркылуу унаңыздарды, кыймылсыз мүлктөрүңүздөрдү, кызмат тейлөөлөрдү аткарсаңыздар, алар да жарыялап берген даярбыз. Мал жандыктарыңыздар бар болсо, алар дагы ошол жарыялап сиздерге сатып берген жардам беребиз. Байланыш жана WhatsApp номерибиз 701 118 118. Баарыңыздар ишиңиздерде ийгилик каалаймын. Эндиги чыгарылыштарда көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.